Перебивает. Вообще я перебегаю. Правого контроля. А здесь у нас Давай носилки. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер! Москвада жүргөндө кичине абайлап, пешеходду карап жүргүлө. Мына, Академический метродон өткөндөн кийин 60 лет Октября көчөсү менен келе жатканда, Вавилова көчөдүн кесип өтүп, светофор иштебей аткан. Ошол жерде бир кыз пешеходдон өтүп келатса, могу номердеги Поло кыргыз, биздин мекендеш кызыбыз жумушка кетип аткан жеринен могу сүзүп кетиптир. Могу балам азыр кыздын мен көрүп, кыргыз экенин көрүп токтодум. Туда, сюда заводим водителя. Кызды телефонуңду ачып бер, бир туугандарыңа чалайын десем, өзүнө келбей атат да, ачып бербей атат. Скорый келди. Только что она будет и на меня все равно будет. Но Я не могу понять. Если номера перепишу, сам ГАИ позвони, не переживай. Ошол кыргыз кыз экен, жумушка шашып бараткан жеринен могу машина өзгөртүп туруп, кулагынан аябай кан агып атат. Я вам еще раз объясняю. Могу кыз экен, эгер тааныгандар болсо, А что? А айтып койсоңор болот. Молодой человек, потом, потом. Я вам еще раз говорю. Не надо этим заниматься, потом. Молодой человек, потом. Не, я обязан снимать, Молодой потому что человек, я сейчас потому что милицию она позову, не надо. Да, она из Пожалуйста. Киргизии. И что? Да. Вы мешаете, пожалуйста. Нет, я не надо. мешаю никому. Давай переложим ее. Вот ушул кызды тааныгандар, билгендер болсо, кабарлап койгула. Молодой человек, уберите.